Эрте турмуш куруусуна кандай карайсыз? Мен кыздардын эрте турмуш куруусуна жеке оюм, мен каршымын. Себеби деген кыздар качан гана ошол турмуштун ысык суугун билип, түшүнүп, өзүн токтотуп, кыздар ошол келечекте турмушка даяр болушу керек биринчиден. Экинчиден, кыздардын ден соолугу талапка жооп бергидей, баягы балакат жашка жетиши керек. Кыздар ошол турмуштун ак карасын ажырата билгенде, турмуш деген бул татаал нерсе, турмуштун сабагына даяр болгон мезгилде гана, өзүнүн учуру келген мезгилде гана турмуш курганга мен макулмун. Азыр эрте турмушка чыгып кетип аткан кыздарга айтып кетет элем: ошо шашпай, ар бир нерсенин өз учуру жакшы болот. Окуп, дүйнөнү таанып турмушка чыкса, баардык нерсе жакшы болот деген ойдомун. Чоң рахмат, чоң рахмат, эжеке.